Ассалому алейкум, урматтуу көрөрмандар, амансыздарбы? Сиздер менен Шыдыр KG каналы. Кирип келген улуу Рамазан айыңыздар кут болсун! Алла Таалам баардыгыбыздын үй бүлөбүзгө ынтымакчылык берген болсун, соопторунан чексиз берген болсун, жаңылып жазган күнүлөрүбүздү Аллахым кечирген болсун. Бүгүн 2-апрель 2022-жыл. Курс бааларын көргүзө турган болсок, Бишкек шаары боюнча 2-апрель 2022-жыл. Оптима банкта доллар 82 сом, евро 90 сом 50 тыйын, ал эми рубль 93 тыйын. Финка банкта 81 сом доллар, евро 90 сом, ал эми рубль 93. Капитал банкта 95 тыйынга көтөрүлүптүр. Компанияда 95 тыйын рубль. Бул жакта көрө берсек, аябай көп экен банктар баалары. Негизги азыркы учурда эң жогоркусу 95 тыйынга чыгыптыр рубль, ал эми доллардын эң түшкөнү Аю Гранд Комфорт обменкасында 79 сом 50 тыйынга түшүптүр. Доллар түшсө дагы, негедир башка нерселер түшпөй жатат азыр Кыргызстанда. Продукты, бензин дагы башка нерселер түшпөй жаткан учуру. Бул боюнча өлкө башчыбыз карайт деген жакшы ойдобуз. Каржы министрликтери баардыгы карайт деген ойдобуз, буюрса. Андыктан биз менен бирге болуңуздар, видеого лайк басыңыздар. Каналга каттала электер болгон болсо, видеонун алдында бул жерде кызыл тамга менен подписаться баскычы турат. Ушул жерди басып, коңгуроочону күйгүзүп, бизден чыккан видеолорду биринчилерден болуп көрүңүздөр. Көрүшкөнчө аман болуңуздар. Дагы бир жолу орозоңуздар кабыл болсун!